Бул замначальник. Сен сүйлөбөй, этиканы билесиңби, этиканы? Мен Сен удостоверение көрсөт деген сөз туурабы, туура ошол? Туура. Сиз деп сүйлө. Туура. Сенден канча жаш чоң? Сен, мен сени сен дейм. Сен мени сиз дейсиң. Обязансың сиз дегенге. Ал мен сени кааласам сен дейм, кааласам сиз дейм. Түшүндүңбү? Сен ошондой укугуң барбы? Ооба. Ушулбу кызыңыз? Ия. Ушул кыз. Кызыңыз канча жашта? 1,5 жашта. 1,5 жашта. Канча күндөн бери көчөдө калып кеттиңиздер? 3 күндөн бери. 3 күндөн бери. Күйөөңүз эмне, карабай кууп чыкты үйдөн? 3 күндөн бери кайсыл жерде болуп аттыңыз эми? Мунаранын алдында. Мунара, Өзгөн шаарынын жанагы мунаранын алдында. Бул жер ошондо кайсыл жер? Кабырстанбы бул? Бул Мүрзө турбайбы, а? Атыңыз ким? Ойдина. Ойдина? Кайсыл жерден болосуз? Оштон. Оштун кайсыл жеринен? Мадыдан. Мадыдан. Өзгөнгө турмушка чыккан белеңиз? Өзгөнгө турмушка чыккан. Эмне себептен эми 1,5 жашар кызыңыз менен көчөгө калтырып койду? 3 күндөн бери көчөдө жүрөт экенсиз. Энеси чыгыштырмады биз. Паспортторуңуз барбы? Паспортум бар, милициянада. Алар эмнеге алып койду паспортуңузду? Могу шаардан чыгып кетмес үчүн менин үстүмдөн жазып коюшупту. Кимдер жазат? Урду деп кайненелерим. Кайненеңиздерби? Мен жазгандан кийин жазып коюшупту. Сиз эмнеге жаздыңыз эле? Сизди урду беле күйөөңүз? Мен урду эле. Квартираны больницага бардым. Больницадан энеки милициянага чакырышты, милициянага бардык. Эне жашарда жаздым. Чүнкү биринчи сынаста калтайланганымы. Калтайланганымда үйгө кулуплап коюшарды, чыга алмастым эч каерге. Милициялар эмне деди? Сиз больницада жаттыңыз, күйөөңүз сизди уруптур, токмоктоптур, үйдөн кууп чыгарыптыр. Анан ошо милициялар келип биз жардам беребиз, чара көрөбүз дештиби? Жок, просто сотко ашырабыз биз дешти. Уларда бир эжеси бар экен, ашыларга суянып, менге жакшы карашмады милициялар. Барсам эрмелешип күлүшүп эртеге эмнеге кылышат. Милицияларбы? Бүгүн дагы бардым ошол жерге. Беташтыраман деди. Улардан келмапты, улар yana bor ertaga hali kelasan, kech payt kelasan deyapti. Men har kuni bolani o'zim bilan olib yurib dam o'tkazib oldim bolaga. Азыр бара турган жериңиз жок, а? Yo'q, boradigan yerim yo'q. Бара турган жериңиз жок. Анан ушинтип мына кабырстанда ошо Мүрзөдө жүрөт экенсиз дейм, а? Ошол жерге коюп кеттим бүгүн баламды ысыгда. Азыр мындай кылабыз. Алла ыраазылыгы үчүн, Алла үчүн азыр ошо милиция мамлекет кызматкерлерине барып сурайлы. Мындан ары сизге кандай чара көрүлөт, кандай жардамдар болот, бара турган жериңиз жок экен. Анан айтмакчы, сиздин туугандарыңыз барбы мындай каралаша турган? Жок. Бу жерде жок, хаммасы Россияга көчүп кеткен, энем менен кеткенмин мен. Россияга көчүп кеткен туугандарыңыз. Сиз жалгыз калгансыз, а, бул жакта? Бул жерде өзүм. Жашыңыз канчада? 20да. 20да. Алла, ушундай чырактай кызды, чырактай келинди 1,5 жашар кызы менен уруп, токмоктоп көчөгө калтырып, мына азыр 3 күндөн бери көчөдө, же үйү жок бара турган, же тамак ашы жок, же туугандары жок. Мынантип паспортун да милициялар алып коюп, күйөөсү уруп токмоктоп көчөгө чыгарып атса, 3 күндөн бери мазактап атат эмеш. Эртең кел, бүрсү күнү кел деп. Азыр бул боюнча иштейбиз иншалла. Макулбу, укам? Иншалла. Мына келин 20 жаштагы келин экен да. Күйөөсү уруп токмоктоп, 1,5 жашар кызы менен көчөгө чыгарып коюптур. Же тууганы жок, бара турган үй жайы жок. 3 күндөн бери көчөдө, кабырстанда, көрдө, Мүрзөдө жашап жүрөт экен азырчы. Эми бул кыздын азыр документин сурадык да биз. Бизге документ эле керек. Биз эптеп бул кызды бир нерсе кылып карап алалы. Паспорту милицияларда деп атат. Эми ошону неме кылып, паспортун берип койгула. Бул эмне немеде паспортун алып жүрөсүңөр? Азыр бизге кайрылды, биз эми жардам берели деп атабыз. Мына 3 жашар, 1,5 жашар кызы менен 3 күндөн бери көчөдө экен. Паспорту Кабинетте. Ким деген тергөөчү? Атын айтышмады. Эмне боюнча арыз жаздыңызбы? Күйөөм урганы үчүн. Өзүңүз урду белесизби? Ошо боюнча арызданганбыз. Арыз жаздыңыз да? Катуураак сүйлө, укам, катуураак сүйлө. Эмне боюнча келдиңиз? Документ керек экен, жардам сурады экен. Булардан кечede. Тергөөчү бербей койдубу? Boya keldim desam, meni masxara qilib, hali kelyapti. Bolam meni birovga tashlab turib, men yana kelib ketolmayman. Ким деген тергөөчү? Yettinchi kabinetda o'tirar. Atini aytmadi. Ошо жүрүңүз. Билесиз тергөөчүнү? Экинчи кабинет дейби? Бул эме эмес да, мындай да. Эми мен сиздерди эмес, суранч, мен ана жардам берейин деп ана кызды таап жүрөм. Эми сиздерге мен азыр Арыз жазыптыр да. Ооба. Кайрылыптыр. Ооба. Арыздын негизинде азыр тергөөчү ишин карап атат экен. Болуптур, мен азыр паспортун алам, чыгып кетем. Буну азыр жайгаштырайын деп атам да, акам. Мен сиздерге эч кандай претензиям жок, чынын айтайын. Мен тапсам ана Ичинде мүмкүн эмес да тапкан. Жок, хорошо, мен сыртта Бизге мына сыртка чыгып баратсаң, бизге мүмкүн эмес азыр. Эмичи, мындайда 317-приказ мага өтпөйт. Мындай эле айтып коеюн. 317-буйрук Ички иштер министрлигинин буйругу, ал силерге, ал мага өтпөйт. Мага Кыргыз Республикасынын конституциясы бар. Конституция мага уруксат берип атат. Ички иштер министрлигинин приказынан жогору турган мыйзам бар да, закон мага уруксат берип атат. Ал жерде мага болбосом предъявлять эткиле, мына статьяда РОВДун ичин тартканга болбойт деп. Пожалуйста, мен ошодон детский садты токтоткула, суранам мен. Эмне? Детский сад деп коет да. Эмне деген детский? Эми эмне деген, эми ичке тартпа, тиги бу, мен жакшылап түшүндүрүп атам, туурабы? Адамча түшүндүрүп атам. Мен ана кызды тартып жүрөм деп. Адамча, жакшына айтканда адамча түшүнүп коюш керек. Биз али башкача түшүнөбүз. Башкача колдон кармап тартып, бул жерден чык, тартпа деген сөздү токтоткула. Мен буга чейин тартып жүргөм РОВДуну. Ошол мага дагы бир жолу айтып коеюн. Кыргыз Республикасынын конституциясы бар. Ошол конституцияда мага уруксат берип койгон. Эгерде мага мындай статьяны көргөзгүлө, мына статьяда сага РОВДунун ичин тартканга запрещает деген статьяны көргөзгүлө, пожалуйста, мен сыртта туруп турам. Андай статья жок, андай закон жок, андай мыйзам жок. Эмнеге жок? Кана, көргөзгүлө анда. Кайсы статьяда РОВДунун ичин тартпа деген статья бар? Көргөзгүлөчү мага. Эмне болуптур? Менге паспортто жазсам болот. Кире бериңиз. Катуу адам бар экен, а? Макул, күтүп турабыз. Мен мына кыздын муктаждыгын сен түшүндүм. Мына кыздын немесин арызын арыз боюнча түшүндүм. Кайсы тергөөчү? Паспортуңуз бар, а? Арыз жазгансыз. Бул жак карап атат сиздин арызыңыз боюнча. Мен арызым мэрдеги карай, паспорттон мэрдеги. Бияка паспорт сенде. Эмне болду? Сиздин паспортуңузду без основания эч кимдин алганга укугу жок. Ал сиздин жеке документиңиз. Допустим, мен могу сотрудниктердин удостоверениясын мен ала албаймын, сиз дагы ала албайсыз. Сиздин дагы паспортуңузду без основания жөндөн жөн. Шаардан чыгып кетип калса деме, кайга чыгам? Сиз преступница эмессиз да, туурабы? Сиз адам өлтүрүп, бир уурлук кылып кылмыш кылган жоксуз да. Эгер кылмыш кылган болсоңуз, анда обосновать этсин и для задерживать этиш керек да. Сиз аны качып чыгып кетесиң деп паспортуңузду алган эч ким укугу жок. Болуптур, азыр Кудай кааласа алабыз паспортун. Мен бул милицияларга в общем претензиям жок. Мейли, алыптыр, алыптыр. Берип койсун, чыгып кетебиз. Анан эми тартпа деп, мен буларды тартып аткан жокмун, мен сиздин маселеңизди, сиздин проблемаңызды тартып атам мен. Эми жакшына айтса, түшүнбөсө. Чүнки мен машина ушундай узакка эми кетип бекеним атынан мына ошол минаранын алдында эле отуруптум. Болду. Мен о милицияларга претензиям жок, иштей берсин. Алла ыраазы болсун буларга. Алла ыраазы. Карындашым, сен бул жаккачы иштин жагдайын туура түшүнүшүң да. Сен бул жака күйөөңүздүн арыз жазгансың. Туурабы? Арыз жазгансың. Сенин үстүңөн кайнең жазган. Эми угуп тур. Эми бул баарды тергөө териштирип, тергөө амалдарын жүргүзүп, баарды сотко чыгарат. Жок, копиясын алып калат, эч качан документти өзүн алып калыш керек эмес. Эң туура айтасыз. Копиясын алып калсын. Копияны алып калат, каерде болсо. Ооба. Паспортду өзүн алып калыш эч кимде хакы жок бу жерде. Туура айтасыз. Азыр паспортумду алып беребиз азыр. Кудай кааласа, иншалла. Ксерокопия кылсын, паспортун берсин менге. Болуптур. Жүр, бу жерде тарткан мүмкүн эмес. Тарткан мүмкүн. Мүмкүн. Мүмкүн эмес. Жүрүңүз, тааныштырып коесуз. Ким? Кана паспортуңуз? Паспорт. Жүр, паспортун берип койгула. Баскыла. Силер ким болосуңар? Мен Кыргызстан жараны болом. Жараны болсоң, эмне себептен бияка бери керек, эмне иш менен келдиң? Удостоверение көрсөтчү. Сен кимсиң? Мен Кыргызстан жараны. Кыргызстан жараны. Эмне жүрүп? Удостоверение көрсөт дейм. Жүр. Көрсөт колуң. Чыгаргыла, бул жер охраняемый объект да бу. Кана мага көрсөт. Здесь запрещается. Статьяны көрсөт мага. Жүзүн көрсөтөм. Көрсөт. Мына паспортун алып бер, анан мен ушул жерден. Паспортун бербейсиңерби? Жапар аке. Жүрөбүз бияка. Жүрө албайм мен. Паспортун берип койсоң, мына 1,5 жашар кыз менен мен силерге айтып атам. Аял, келин кыйналып жүрөт. Паспортун берип койгулачы, биз алып кетип калалы. Буга азыр жатаккана, тамак аш, майда чүйдөсүнө жардам берели. Сураныч, Алла ыраазылыгы үчүн, урматтуу мамлекет кызматкерлер. Мен силерден суранамын. Паспортун берип койсоңор, биз чыгып кетели. Болду, башка Жаран арызданып келген. Копиясын алып калгыла. Арызданып келген бул жаран. Копиясы жөндөн келген эмес да. Макул, Арызданып келген. арызданса копиясын алып калгыла. Алда жүрүп атат көрөчү. Копиясын алып. Бул заматчылык. Сен силебей, этиканы билесиңби? Этиканы. Мен сен удостоверение көрсөт деген сөз туурабы? Туура ошол. Туура. Сиз деп сүйлө. Туура. Сенен канча жаш чоң? Сен, мен сени сен дейм. Неге? Сен мени сиз дейсиң. Обязансың сиз дегенге. Ал мен сени кааласам сен дейм, кааласам сиз дейм. Түшүндүңбү? Сен ошондой укугуң барбы? Ооба. Мен сени сиз дешим керек. Сен обязансың сиз дегенге жарандарга. Потому что сен азыр сен мени сен дешиң керек. Службадасың. Мен кааласам сен дейм, кааласам сиз дейм. Ушул айткан туура деп атасың. Туура. Мына неменин паспортун берип койгула, урматтуу сотрудниктер. Урматтуу сотрудниктер. Жок, сен азыр бул жерге, бул жерден келгениң Азыр берет, болду, чыгып тургула. Берет, алып чыгып. Ушул жерден алып чыгып кетели, болду, мен кайтып келбейм. Болду. Болду, жерде. Немени конфликтный ситуацияны создавать этпегиле. Конфликтный ситуацияны создавать. Урматтуу мына форма кийген мамлекет кызматкери, урматтуу президент Сооронбай Жээнбеков Шарипович. Мынага окшогон ороңдогондорду кичине өзүнүн местосуна койсо дейм да. Ороңдоп келсейген. Жо, чында, сотрудник. Мына аял күйөөсүнө токмок жеп, 3 күндөн бери 1,5 жашар кызы менен көчөдө жүрөт экен. Тууган уругу жок, бара турган жери жок, ачка мүрзөдө жашап жүрөт. Эми ушул кыздын паспортун сотрудниктер алып коюп бербей атат дейт. Берип койсун, биз кетип калалы. В чем проблема? Жөндөн жөн албаса, Разбирательство болуп атат. Эми разбирательство болсо копиясын алып калсын. Аралашпа да бул ишке. Эмнеге аралашпайм мен? Көчөдө жүргөн тергөөгө аралашпайм мен. Паспортун берип койсун, болду. Ордерин бар, адвокатсың өзү. Паспортун берип. Болду. Жүр, кеттик. Алла ыраазы болсун силерге. Рахмат. Неме жакшы мамилеңер үчүн. Рахмат силерге. Алла ыраазы болсун. Мына ушундай жакшы мамилеңер үчүн чоң рахматымды айтам. Ушунчалык Алла ыраазы болсун, мен ыраазы болдум силергечи ушундай мамилеңерге. Өтө бир сүйүнүп атам да. Видеоңузду өчүрүп койсоңуз жакшы болот. Өчүрүп коерам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мына Алланын каалоосу менен, Алланын жардамы менен иншалла паспортун алып, мына Өзгөн шаарынын орозусунан чыгып баратабыз. Ошол азыр эми бул келинди, курсагыңар кандай, укам? Ач. Курсагыңар ачпы? Азыр чай пай алып берейин да, иншалла, баары жакшы болот. Алла улук зат, кадыр зат, иншалла, баары жакшы болот. Неме, йогурт бир аз муздагыраак экен, этият кылып бере, укам. А азыр тамак келет, тамак заказ берип койдук, курсаңар тойгозуп алалы, суудан ичип. Алла ыраазы болсун силерге.